суроолоруңарды берсеңер, енен ачык жооп бергенге, баарыбыз бир талкуу жүргүзгөнгө мен тараптан макулмун. Лейла Айым, сизде биринчи суроо. Приветствую всех. У меня первый вопрос. Наверное, самое такое громкое событие было – это открытие Ырыс-Ордо. Нам пока не сказали, сколько денег потратили на это архитектурное безумие, не побоюсь этого слова сказать. Я посчитала, и очень грубо там по метражу у меня получилось около 110 до 160 миллионов долларов. Как вы думаете, Сыргак, офис президента, вот о котором вы говорили, имеет отношение к этому строительству? Откуда могли быть эти деньги? И расскажите вот о качестве строительства, кто подрядчик, почему такой странный стиль? Спасибо. Ну, если честно, я не владею полной информацией по поводу строительства, по поводу суммы, затраченной на Ырыс-Ордо, возведение, да, и не обладаю знаниями по архитектуре, чтобы давать точную оценку. Но я знаю точно, что ответственным был за строительство это, ну, как вы все видели, Туманбаев, главный строитель последней пятилетки. И я знаю еще, что были потрачены деньги китайской стороны, то есть китайская сторона профинансировала. Да, я работал в 2007 году, по-моему, если не ошибаюсь, мы проводили очередной ШОС, и на территории резиденции тогда были построены эти гостевые дома, и возведен там некий зал для принятия, ну, для встречи глав государств, чтобы они там проводили свои заседания. Но я не против в целом, я не против, чтобы Кыргызстан строил и возводил такие здания, сооружения. Я не против, да, но во всем этом должен быть открытость. Везде открытость должна быть. Я против того, что в долг мы строили такие прям, ну, это как бы носит сакральный характер, это же как бы говорит про нашу страну, про объединение, про благосостояние народа. И я думаю, это получилось как сыграть свадьбу в кредит. Спасибо за вопрос. Спасибо, Ренат. Ну, во-первых, давайте я определюсь уже. Мы все здесь разные люди, сидим, участвуем в этой конференции. Я сам по образованию юрист, но на сегодняшний день, так как я уже на политическом уровне начинаю критиковать власть, начинаю говорить и просвещать народ, что творится за кулисами, я позицирую себя уже политическим неким деятелем, общественным деятелем, так как я работаю непосредственно на сегодняшний день с общественностью, с широкой массой людей. Что касается второго вашего вопроса, да, разные люди. Я не пытался сотрудничать, я не пытался найти выгоду, личностную выгоду из-за связи или неких сложившихся отношений с Сабыром, с братом президента Сабыром Джапаровым. Да, я все время с первых же дней нашего знакомства я пытался реализовать эту программу, которая называется «Переход на органическое растениеводство», и чтобы широкая масса кыргызстанцев, наших сограждан, которые владеют, почти каждая семья владеет пахотными землями, чтобы они могли получить заработок, гарантированный заработок, высокий заработок. И
Я в этом направлении, да, сотрудничал. Не то, что сотрудничал, я все время, может быть, один из, я не знаю, сколько людей говорят про офис на сегодняшний день, кроме меня, но из всех множества людей, которые вхожие в офис, я, наверное, был единственным человеком, который осмеливался говорить правду. Да, я всегда говорил за темперобарцев, я всегда говорил, что наступает некий режим красного террора, что нельзя так в дальнейшем поступать. Я просил Сабыра Джапарова, чтобы он поговорил с младшим братом, с президентом. Как бы нужно было, как бы, знаете, я преследовал в первую очередь цель реализовать свой проект через как бы его поддержку, при его поддержке. Но при этом, находясь рядом с ним, я все время говорил, что нарушается права человека, что нельзя сажать за правду, нельзя сажать человека и портить его судьбу за то, что он говорит правду, которую мы все видим, все кыргызы видят, вся общественность видит, что происходит у нас. Я вчера в своем последнем видео высказался на эту тему. Мы были свидетелями многих режимов со времен Акаева. Пока эта власть держится, действующая власть держится, никто не осмелится, находясь в Кыргызстане, говорить правду про офис. Но в комментариях пишут, да, есть офис. Про офис знает, например, 90% всех логистов, которые занимаются грузоперевозками, которые участники внешнеэкономической деятельности. Про офис знают все крупные бизнесмены, все депутаты знают. Но никто не осмеливается говорить правду. Никто на сегодняшний день не переборол свой страх, чтобы говорить правду. А я могу перечислить чиновников, которых я там видел. Я могу перечислить бизнесменов, которых я там видел. И многие люди, ну, практически все знают о существовании офиса. Если даже не были там, но 100% бизнесменов слышали об этом. Ну, я предполагаю, что в офис заходили порядка больше половины всех инвесторов, которые связаны с китайскими инвестициями и другими остальными инвестициями. Да, они тоже ищут хорошую протекцию. И в Кыргызстане один из каналов получения такой поддержки от имени президента, получения некой как бы крышевания от имени президента происходит через этот офис. Все министры, все почти сотрудники ГКМБ, прокуратуры, все суды, весь Белый дом знает о существовании этого офиса. Но вы можете просто такой логичный вопрос. Кто хочет потерять свободу ради одного, ну, высказывая свою правду и просвещая общественность всех кыргызстанцев, подтверждая существование офиса. А офис — это символ, как бы не то что символ, это есть подтверждение уже и факт семейного правления, факт узурпации власти. Я тоже пытался как бы прогуглить этот данный адрес. У меня тоже так же не получалось, как и у вас, но я могу сделать как бы скрин этого офиса с Google Map и дать направление. Все. А что касается офис, ну вы сами понимаете, что офис, так как это незаконная вещь, то, что это офис вообще, как бы организация офиса — это уже преступление. Конечно, они будут скрывать. Чем они хуже ОПГшников, которые все скрывают свои плохие деяния или преступления, да?
Я прошу прощения, у меня технические проблемы. Я хотела прямой эфир на Фейсбуке вести, у меня что-то не получилось. Давайте так, значит, вы сейчас рассказали, да, вот почему вы вдруг решили рассказать правду. Тогда давайте вот именно подробности, которые интересуют наших слушателей. Сколько времени вы работали в офисе, с какого периода по какой? Ну, давайте я вам расскажу вообще про этот офис. Офис находится вот на односторонней улице, когда мы спускаемся с Чорнорынка в город. С правой стороны будут заборы резиденции, с левой стороны дома частные. Я не знаю, кому принадлежит этот частный дом, но дом двухэтажный, коричневые ворота э, и камеры, соответственно. Заезжаешь во двор, и где-то во дворе, ну, машин на максимум, наверное, 6-7 есть парковочные места. При входе в офис, стоит, ну, такая рамка. Обычно ее используют в официальных мероприятиях, чтобы проверять электронику у людей. Ты проходишь через эту рамку, там работают, да, ребята работают молодые, которые, ну, прикреплены к офису, заводят людей, рассаживают по кабинетам. Вы не должны представлять, что это работа. Это офис, такое название, как бы она, как сказать вам, это место для приема Сабыра Джапарова, локация приема. Вот, он туда может позвать, как я уже всем сказал, начиная от Акима, заканчивая вице-премьерами, и беседовать с ними, разговаривать. И, ну, соответственно, вы же знаете, как у нас политика делается. Нету ни одного человека, который может поспорить за правду. И сейчас самое модное слово, чтобы дойти даже до премьер-министра, это ты должен выучить всего лишь Дашев, и все. И никогда не перечить, никогда не говорить «нет». И желательно скрывать правду, которая творится у нас в обществе. Все. И этот офис, на втором этаже находится кабинет Сабыра Джапарова, такой небольшой, уютненький кабинет. Во всех комнатах оборудован, ну, санузлами они все. Разные люди заходят. И, ну, там система слажена таким образом, что тебя провожают в один кабинет, и ты сидишь там, ждешь своего как бы приема, пока тебя не позовут. И когда уже тебя зовут, ты поднимаешься в кабинет к Сабыру Джапарову, и напротив его кабинета есть как бы некий конференц-зал. Вот основные мои фотографии оттуда. Вот. Видите, мои фотографии-то не были сняты мной. Самое интересное, вот вы обратили внимание? Я сижу, сидит Сабыр Джапаров и снимает ее кто-то. И это все время делал обычно советник президента Кубанбеков Джаныбек, который, ну, я думаю, может быть, из хороших, добрых побуждений говорил ради истории. Вот и наступила эта история. Мы должны творить эту историю. А при входе забирают все электронные вещи, вплоть до часов. Уточните, с какого периода вы там работали и как вы туда попали? Давайте мы определим конкретно. Понятие «работал в офисе», значит, ты заходил и получал некую как бы оплату за свою работу, и ты, у тебя был какой-то график, и ты как бы должен посещать и находиться по графику в этом офисе. Есть как бы, я заходил в офис, когда меня звали, во-первых. Во-вторых, я заходил в офис, когда мне нужно было, я звонил или писал
непосредственно Сабыру Джапарову, и он обозначал мне время. Вот я заходил, и мы разговаривали, встречались. И первый раз я попал в офис в августе, где-то в конце августа 2024 года. И сразу же, на первой же встрече, как я уже в своих видео выпустил, да, мы хорошо поговорили. Он был заочно знаком, то есть слышал про меня. Я тоже как бы первый раз мы друг друга увидели тогда. Я говорю, ну давайте, я хочу помочь вам. У вас нету никакого результата, кроме фейковых открытий, кроме строительства стадионов и спортивных площадок, и кроме строительства почти что в каждом райцентре зданий ГКМБ. Я непосредственно принимал участие, может быть, я был неким даже соавтором. Это было в 2020 году, ноябрь, декабрь месяц, когда у меня в офисе вместе с Акылбеком Джапаровым по моему предложению делали консолидированный бюджет. Я говорил, чтобы реализовать национальную некую программу, нужно консолидировать все деньги в один круг, положить в один карман. И когда мы будем знать, сколько у нас денег есть как бы в казне, мы можем спокойно реализовывать инфраструктуру. Вот у меня всегда позиция. Я против реализации инфраструктурных проектов, которые все время требуют дополнительных денег из бюджета. Я придерживаюсь такой политики. Да, может быть, мы если за инфраструктуру возьмемся погодя, через пару лет, но в первую очередь мы должны делать деньги. Деньги — это и есть основа экономики, основа развитой страны — это и есть деньги. Мы должны из ничего творить деньги. И у меня Можно уточнить? Со своей инициативой и предложили деньги скапливать, как вы говорите, для инфраструктурных проектов. Нет, это по поводу консолидированного бюджета, это был у меня довольно-таки теплые отношения с Акылбеком Мусымбековичем Джапаровым. Он ученый, я ученый, я юрист ученый, но он экономист. И мы часто вступали в некую полемику. И он очень хорошо знает про программу «Органик», и он поддерживал ее и говорил, да, надо как-то помочь общей массе, помочь И он тоже понимает, что разом помочь всем кыргызстанцам — это единственный проект, единственная программа, которую мы можем быстро реализовать, чтобы Кыргызстан поднять в течение, 7-8 месяцев. Да, это был 2020 год. И я в 2020 году, наверное, в декабре месяце, вот у меня выпущенное видео, как я организовывал и бегал тоже на стороне Садыра Джапарова и приглашал туда избирателей из Томского района. У меня там есть проект, прям написано, программа именно этого вечера, и там написано, что самым первым идет презентация национального проекта по развитию экспорта. Это и есть проект «Органик», я ее сокращенно так называю. И когда Садыр Джапаров услышал, это вот про 2020 год я рассказываю, во время президентской агитации, когда он услышал про этот проект, он был просто заинтересован, чтобы ее мы реализовали. Да, мы все находились тогда в некой эйфории, что наша жизнь прям быстро изменится, что наша жизнь сразу наступит у нас законность в стране, что сразу наступит у нас, будут соблюдаться права человека. Я был один из тех самых людей, которые агитировал за него, я бегал за него, я был искренне убежден, что человек после
тюрьмы он изменился. Я был убежден в том, что он принесет нашему обществу, всему Кыргызстану справедливость. Но, к сожалению, мы видим то, что видим. Мгм. Мгм. А можно еще один вопрос? Скажите, пожалуйста, почему именно Сабыр всем заправлял? Он что, самый умный получается? Ну, это очень простой вопрос, потому что он самый старший в семье. А это же мы же все равно, у нас есть кыргызчылык, у нас есть такие семейные элементарные понятия, что старший брат, он всегда старший в семье, он несет ответственность, он руководит своей семьей, он координирует своей семьей, он и должен, ну, знаете, я как бы честно скажу, что у нас не было таких конкретных разногласий. Да. Даже если, когда я говорил про Клову, когда я говорил про болото Темирова, когда я говорил про кемпирабадцев, он просто выслушивал и никогда не перебивал и не говорил, чтобы я не поднимал этот вопрос. Мгм. Понятно. Скажите, пожалуйста, вот какие именно вопросы там решались? Я решал только свои задачи, потому что я непосредственно заходил и встречался по своему вопросу. Я продвигал, как бы пытался продвинуть этот проект, просил его поддержки, чтобы он позвонил или поспособствовал, посодействовал тому или этому руководителю. Но после того, как это он же мне предложил, чтобы я зашел к президенту и еще раз презентовал этот проект. В 24 году, где-то 8, наверное, числа, 10 октября, я, советник президента Джаныбек Кубанбеков и Сеймыт, мы зашли, мы были на приеме у президента, разговаривали около 3 часов, хорошо поговорили, прям открыто поговорили. Он мне там предложил должность министра. О, Я отказался, я сказал, нет, я как бы, у меня нет цели стать чиновником. У меня есть вот одна цель. Я хочу искренне помочь народу. Я хочу искренне помочь, чтобы в течение очень короткого времени наше правительство, государство прям встало на ноги. И в этом деле я тоже как бы не могу же говорить прям вот, давай, ты должен это сделать. Да, я максимально деликатно вел себя, максимально как бы, чтобы сразу не получить такой некий отказ критический. Он там же позвонил, там же, при нас же позвонил тогдашнему вице-премьеру, министру сельского хозяйства Тырыбаеву, Бакыту Эргешевичу, и поручил, говорит, да, давай встреться с Рыгатом, говорит, послушай его проект, и если есть возможность, съезди в Европу, посмотри, что есть такие компании, о которых я рассказывал. Это было, вот считайте, с 10 октября, октябрь весь, ноябрь, декабрь, а мы туда поехали только в январе месяце. Это говорит о чем? Это говорит о том, что отношение наших министров к экономике, к развитию страны. Если бы мне предложили бы такой проект, который может увеличить, прям, знаете, благосостояние нашего народа в течение 7-8 месяцев, я сказал бы, давай, сегодня ночью вылетим мы, организовывая встречи, я готов лично поехать вместе с тобой и посмотреть технические, научные, как бы научно-технические достижения, их опыт посмотреть. И все-таки это командная работа, командно нужно действовать. Я поехал, показал им компании в Италии, в Германии. Они входят
Может быть, многие из них это номер один в мировом рейтинге, но в тройку почти все входят, которых я показал. То есть я вижу, единственный выход — это мы должны, и у меня позиция такая, человеческая позиция, лично моя позиция, мы не должны хищническим образом относиться к нашим недрам, добывать и раскапывать, потом бросать ее. У нас же есть альтернатива. Например, Ну, давайте мы об чистые. этом чуть-чуть позже поговорим, об ваших предложениях. Немного еще про офис очень интересует. Скажите, а какой стиль управления был у Сабыра Джапарова? Ну, Лейла, спасибо за вопрос. После вас, я думаю, будет Ренат в очереди на вопрос. Пожалуйста, Сыргак. вас плохо слышно, Айдар. Я говорю, пожалуйста, вы можете отвечать на вопрос. И желательно на кыргызском языке. Зрители просят. Я могу сейчас перейти или после ответа Лейлы на вопрос Лейлы? Когда вам удобно? Мне кажется, здесь все понимают на кыргызском. Ну, давайте я скажу тогда на русском, отвечу. Формат встречи такой. Он ставит конкретный вопрос, ты заходишь и обсуждаешь вокруг конкретной темы. Конечно, там житейские там свои можешь вопросы обсуждать, как дела, как здоровье и так далее, но у тебя есть конкретный вопрос, ты ее обсуждаешь, убеждаешь, рассказываешь, показываешь, презентовываешь, доказываешь свою как бы точку зрения. Он слушает, говорит там пару моментов, направляет и все. Большинство моментов он просто слушает. Наоборот, я встретился, наверное, сначала познакомился, и у меня сложились теплые, хорошие отношения с Сабыром Джапаровым. И по его как бы направлению я потом встретился уже с самим президентом. Я с ним еще встречался, знаете, после выборов, после объявления как бы результатов выборов в 2021 году в январе месяце. И в резиденции мы обсуждали именно этот вопрос. Именно эту программу мы обсуждали по развитию органического сельского хозяйства, по переходу на стандарт органик на этой встрече. И там присутствовал Акылбек Джапаров, Талант Мамытов, сам президент Садыр Джапаров, но это было до инаугурации, до официального вступления на должность президента, да? И я был. Сзади нас сидел Азамат Дыкамбаев, очень порядочный человек, которого я уважаю, и сидел еще Марлен Маматалиев, нынешний спикер. Да, мы вокруг этой темы поговорили, но у меня тоже есть характер, потому что я юрист и воспринимаю все в юридической плоскости. В Конституции написано, что власть принадлежит народу. И я как народ тогда чуть-чуть обозленно, может быть, не тактично себя повел. И после этого после этого прекратились вообще все встречи с ним. Ну, я там грубо что-то так резко и в грубой форме высказал свою критику в адрес этих троих наших общественных деятелей. Я просто сказал, как вы будете править страной, если вы не можете понять стандарт органик, элементарную вещь. А после этого я уже, как сказал, да, в 22 году я встречался с президентом, потом все, после этого у меня была следующая встреча в 24 году. Сам Сабыр Джапаров сказал, зайди к президенту, убеди его, а я буду поддерживать с этой стороны. Да, очень хорошая программа, давай, Сыргак, мы должны помочь народу. Да, у нас были такие лозунги, вы не поверите, вначале были такие как бы намерения. И
туда, на прием к президенту, мы пошли втроем. Очень хорошо поговорили, очень тепло он встретил нас, хотя он чувствовал себя так предболезненном состоянии находился, но мы довольно-таки долго посидели, очень интересно поговорили, обсудили разные вопросы. Он там же предложил, еще раз повторюсь, предложил должность министра. Я отказался, я говорю, да, Сабырова, это не моя цель, одеть костюм, галстук и находиться все время в разных мероприятиях. Социалдык багыттагы бир-эки маселелерим бар болчу. Ошолор боюнча эле туризм багытында проект бар болчу. Ошол багытында эле сүйлөшүп жүрдүм, чынын айтканда. Анан ошол жерге барып алып, бирөөгө акча берип атканын же бирөөдөн акча алып атканын көргөн жокмун. Муну дагы чын айтыш керек. Себеби дегенде бүгүнкү күндө мен таянганым дагы чындык, мен ишенгеним дагы чындык. Анан Кудайдын алдында дагы монтип эми булар калпычы болсо, баарыбыз дагы буларга окшошуп калпычы болбошубуз керек, калпты айтпашыбыз керек. Көргөндү, билгенимди айтайын. Ичинен кимди көрдүм? Офистин ичинен. Мисалы үчүн көп эле кишилерди көрдүм. Бажынын орун басары менен ичинде бир 2-3 жолу жолугушуу өткөздүк. Бир 3 ирет Жаныбек Кумандыков өзү жакта бир кафеде отуруп алып, элдерди чогултуп, анан более-менее даяр инвестормун, мен деген мына инвестициям бар, акчам бар дегендерди ошол офиске алып кирет Сабыр Жапаровго. Анан 1-2 жолу бошобой калып, мени суранды эле, сыргап, мен ордума барып, могуларды жолуктуруп, алып барып киргизип, Сабырова менен жолуктуруп кой деп, ошолорду киргиздим. Кытайдан, анан бирөөсү биздин Кыргызстанда панорама жакта фуникулер салам деген жигитти. Анан дагы бир жолу казактар менен кирдим. Бир эмес, 2 жолу казак, 3 жолу казактар менен кирдим. Логистика боюнча жанагы темир жолдогу логистиканы коюп атканда, ошол багытта иш жүргүзүп атканда кирип, ошол жерден сүйлөшүп, отуруп, ошол бажынын орун басары ким эле аты Кимсанов эле, ушундай бир генерал, ошол менен бирге Азат Жапаров менен бирге отуруп алып сүйлөштүк. Негизги алганда мындай ниетибиз туура эле да, ниетибиз туура эле. Ооба, жардам берели деп эле мен ушундай ой менен, ушундай бир ниет менен жүрдүм, бирок аягында эле булардын баягы кылыктары түшүнүксүз болду да. Эми көрсө ушундай экен да, булар кишинин акылын колдонуп, билимин колдонуп туруп аягынан кидайтып кеткен бир жайы бар экен. Бирок сиз түшүнгөнсүз да, бул мындай чоң маселелерди мамлекеттик кызматкер эмес, жөнөкөй офисте чечилип аткан нерселер бул түздөн-түз коррупция экенин. Ошондой эле түшүнгөнсүзбү же? Мындай болот мырза, колуңузга салайын. Мындай да, мен өзү госслужбада Ак үйдө 2006 жылдан баштап иштеп калдым. Ак үйдө. Ошол кезде илгерки Ак үй болчу, администрация президента отурчу, президенттин өзү отурчу, тиякта болсо АПМ отурчу, администрация премьер-министр отурчу, аппарат. Ылдый жакта управ делами болуп, биз отурчубуз. Мен ошол жерге откомандированный болуп, 2006 жылдан баштап Ак үйдүн ичинен көрдүм саясатты. Андан кийин эми баарыбыз кыргызбыз да, баарыбыз сүйлөшөбүз, оозубуз бар, угабыз, кулагыбыз бар дегендей эле. Мен өзү биздин чиновниктердин, аткаминерлердин дагы мүнөзүн жакшы билем. Себеби дегенде алар өзүнүн күчтүү, билимдүү адис болуп калса, жаран болуп калса, булардан бир жакшыраак проект болуп калса, алар дагы кызганат. Бул деле адамдык мындай нормальный явление деп койсо болот да, алар да кызганат, анан жамандайт.
өзүнүн акылы жетпей калса эле жамандап ийген адаты бар биздин аткаминерлердин. Ошондуктан президентке кир деп Сабыр Жапаров айтканда эле мен ошол кезде ошол күнү эле айттым. Сабыр аба, азыр мен президентке киргенде мындай болот. Ой, сыргак, давай анда колдойм, конечно, эл үчүн, жер үчүн деп туруп Минсельхозго жиберет. Минсельхоз болсо угуп туруп, мени ошол жактан шыбап атып, жамандап атып, бир интриганын ичинен чыгам. Ушундай болот, мен мына көзүм ачыктай эле айтып атам силерге десем, ай жок, артыңда мен турам, ар бир кадамыңды эле мен менен макулдашып, ар бир кадамыңды эле мен менен мага айтып кылып тур деди дагы. Болду, ошол сөз менен мен баштадым. Президентке кирди, президент тапшырма берди, суроону туура эмес түшүнүп алдыңыз окшойт. Ошо жолугуштарды уюштуруп, таможня боюнча сүйлөшүүлөрдү уюштуруп, Сабыр Жапаровго жардам берип жүргөнү түздөн түз коррупция дегенди ошондо түшүнүп аттыңыз беле? Бул кылмыш деп. Аралашып жүргөнүңүз. Албетте. Бул Эмнеге ошого бардыңыз? Мындай нерсе да. Ар бир кишинин ниетине жараша. Аны ачык эле айтайын. Мисалы үчүн жанагы казактар менен мен жолукканда орустар Казакстан менен Россиянын границасында баягы жүк ташуучу машинелерди токтотуп салган. Ошол маалда биздин кыргыздын швеялары, биздин Лекпром, ошол эле Wildberries'те жүргөн, Marketplace'те жүргөн биздин ишкерлерибиздин товарлары токтоп калды. Ошолорго мен баягы карапайым ушундай цех иштеткен досторум көп, ошол эле кругта жүрөм, өзүм айланып. Анан эле сунуш бердим. Мен бердим сунушту, өзүм темилген алып туруп, темир жол менен да ташыса болот да. Келгиле могул биздин цехтерди жабылайын деп атат. Көп товарларын тиеп алып жеткизе албай атат, банкрот болуп атат десем, эмне кылса болот деген суроо болду. Айттым, темир жол менен да жеткизе болот десем, анда ушул багытта бир иштеп көрбөйсүңбү? Темир жол менен жеткизсе анда жакшы экен анда, да, альтернатива болот да. Деди дагы, анан мен ушул багытта иштеп, казак бир тааныштар менен келгиле силер Казакстанды чече аласыңар, темир жолчулар болчулар. Кыргызстанга келип, ошо биздеги балыкчыдан тиги Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолуна киргенге, биз ошол проектке катышканга мүмкүнчүлүк барбы деп келген маалда мен ошолордун мүмкүнчүлүктөрүн угуп алып, ушундай сунуш берип калдым. Как раз буякта бир балдар келди Казакстандан. Негизи Казакстанды эле чечип алсак болду, Россияга чейин оңой эле жеткизип беребиз. Ошондо биздин могу Лекпромдор кыйналбайт, банкрот болбойт деген ой менен мен ушуга кирдим. Бирок ал деле акчага, бул деле бизнес да, туурабы? Ошо казак бизнесмендерге Сабыр аркылуу, Сабыр Жапаров аркылуу жеңилдетүүлөр, башкаларга караганда жол ачып берүү чечимдер чыккан да, туурабы? Андай эмес. Бул жерде мындай, эгерде бул багытта башка мурун иштеп жүргөндөр болсо, бул багытта бир конкуренттер болуп, ошолорду жылдырып, булардын күчү менен, булардын ресурсу менен колдонуп бир конкуренция кылып, монополия кылса, анда кичине туура эмес болуп калат. Бирок бул Кыргызстандан жүк ташылчу эмес да. Буга чейин темир жол менен жүк ташылчу эмес. Мен өзүмдүн демилгем менен ушуну келгиле мондай кылып жардам беребиз десем, ай, ушундай кылса болобу деп, чече аласыңбы Казакстанды дейт. Казакстан 35 жылдан бери Кыргызстанга транзит бербейт өзүчү. Себеби өзүлөрүнүн логистикасы бар да, темир жолунун. Анан конкуренция болбосун деп. Анан тигил казак балдары менен аны дагы чечип, алыбыздан келишинче аз эле объем менен баштайлы деп, бир эле аз эле объем менен баштап, акырындан жакшы болуп кете турган болсо, демек эч кандай жеңилдетүү болгон жок аларга. Конечно. Команда ошол эле таможняга, ошол эле Кыргыз темир жолго команда Сабыр Жапаровдон болгон жок деп убада бере аласызбы? Убада бере алам. Дегенде иштегенге үлгүрбөй калдым мен. Анда офис жөнөкөй эле баягы бизнес
бизнес офис кенде өзүнчө бизнес кылып атыпсыңар да Сабыр Жапаров менен. Өзүнчө бизнес кылып атыпсыңар деп айткандан дагы мен кичине мындай бир алысыракмын. Себеби дегенде ар бир кишинин ниетине жараша да, аракетине жараша. Эгерде мен бизнес кылам десем, анда кирип, Сабыр аба деп, жанагы айтып кеткендей, Дашев деп, анын проекттерин колдоп, жардам бермеш этип, өзүмдүн чөнтөгүмдү толтурганга, аларды байытканга, ушундай бир проекттерди сунуштап, азыр мындайча айтканда плотно мен офисте эле отуруп алмадым, чынын айтканда. Ниеттен, бардыгы ниеттен башталат. Ниетим Ооба, башка бирок- болчу. Анан проектини тоолап, эптеп киргизиш керек болчу. Бирок сиз өзүңүз айтып аттыңыз эфириңизде, ушундай офисте таможня боюнча, кадр боюнча, анан алтын кен боюнча чечимдер чыгып аткан деп. Ооба. Эми аны баягы пландын бардыгын Ага жазып- күбө болдуңузбу? Көргөнсүзбү чечимдер кабыл алып? Эми таможнянын жетекчилиги кирип атса, чыгып атса, алар эмне ойногон эле келбейт да. Ойногону келбейт. Мен жанында прям акчасын алышып, беришип атканда катышкан жокмун. Мен болгон жокмун. Эми муну деле мынчалык деңгээлде иши чакырып алып, давай сыргак, сен көзүнчө мен акча алышып атам, беришип атам дегенди деле көрсөтпөй жашырып калат да. А бирок Кыргызстанда эми баягы офис маселени чечип атты деген сөздөр бар. Калың элдин баары эле билет. Офиске барып сүйлөшүп алганда иштери жүрүп кетет, кээ бирлердин иштери токтоп калат, наоборот. Ушундай. Анан бул жерден өзү бул офистин бар болгондугу бул өзү преступление болгондон кийин анан эмне факты менен издейбиз биз. Ооба, бул мисалы үчүн режим кулаганда ушунун баары чыгат. Бул режим кулаганда ким кирди, ким чыкты, баардыгы төкпөй чачпай айтып берет. Бирок пока бул режим күчүндө турганда эч ким айта албайт, коркот. Мындай эле бир здравый эле бир явление да бул. Макул, офис боюнча дагы бир тактачуу суроо бар. Кубандыков Жаныбек боюнча айтып кеттиңиз, ушундай ортомчулар Сабыр Жапаров менен инвесторлор болобу, башкалар болобу, ошонун ортомчулук Кубандыков Жаныбекти айтып кеттиңиз. Андан тышкары булактар айтып атат, Акылбек Түмөнбаев деген кудасы бар, Жапаровдардын депутат, ал дагы ортомчу катары офиске иштеп жүргөн деп айтып атышат да. Сиз көрдүңүзбү, тактай аласызбы? Мен лично Акылбек Түмөнбаевди офистен көрдүм. Шайлоо бүтүп, шайлоонун бирок инаугурация дейм да, тиги ант бере элек болчу. Могу акыркы шайлоо бүткөндө ошол офистен көрдүм. Мен как раз офиске тиги Жаныбек байке менен чогуу барсам ичинде жүрүптүр ошол Акыл байке, түп кудасы. Анан мен бир маселени көтөрсөм эле бат эле бир 2 мүнөттөй сүйлөшүп алып эле бир тактоочу бир маселе бар болчу. Как раз ошол жана ЖД боюнча мондай кылса болобу, тигиндей кылса болобу, мүмкүнчүлүк деп. Анан айтып бердим дагы, мондай кылайын деп атам, ушундай кылып, могул Дордойдон склад ачыш керек болуп атат, тетигил жерден бир приемный пункт кылып ачыш керек болуп атат деп коюп эле 2 мүнөттөй сүйлөшүп алып эле чыгып кеткен. Ошол күнү көргөм Акылбек байкени. Эми бул мындай эле явление да. Ким мамилеси жакшы болсо, президент менен, президент үй бүлөсү менен алар инвестормун деп келет да, билет да мындай. Эми жомок кылбай эле коелу, өзүнчө эле детектив кылып, анан бир жаап жашырбай эле коелу. Кыргызстанда инвестормун дегендин баары, мисалы үчүн силерге келсе, ай президентке чыгыш керек деп. Силердин болсо бысмылда дегенде эле издейсиңер. Ким аркылуу эптеп барып точнобу деп тактап алгандан кийин эле Сабыр Жапаров алып киресиңер. Ошол жерден ал киши тактап алып да дегенден анан дальше өзү президентке киргиздирет. Болду. Ушундай эле явление. Бул коррупция эмес деп ойлойсузбу? Коррупциянын баары. Офистин өзү түзүлүшү
Болот мырза, офистин бардыгы бул өзү бийликтин узурпацияланганын далили, үй бүлөлүк башкаруунун далили. Ошондуктан мени мына бардыгы издеп жүрөт да азыр, бардыгы далбастап эле айтып атат жакта бир 10 миллион доллар вознаграждение коюп издеп жүрүшөт деп. Дагы бир суроо бар. Бул мүмкүн мындай кошумча суроо эмес. Убагында сиз түрмөгө отуруп, СИЗОдо отуруп жүрдүңүз эле. Ал убакта сиз курган канттагы таможенный терминалды сизден алып коюшкан. Садыр Жапаров келгенден кийин сиз ушу бийликке жакын болуп, Сабыр Жапаров менен жүргөндө кайра ала албадыңызбы ал кант терминалды? Ошол окуя кант терминалы азыр кимге карайт, эмне иштер болуп атат, ошо боюнча маалыматыңыз барбы? Бар, конечно. Бул менин мындай бир тарыхымдагы, мен жашоомдогу, мен тагдырымдагы эң маанилүү нерселер ушул Юнилабтан башталып атпайбы? 2015-14 жылдын аягында баштаган ушул проектти. Кыргызстан мына бир жыл, жарым жылдан кийин Бажы Союзуна кошулат деп аткан, эми иштер болуп аткан кезинде эле баштап, Юнилабты Сыймык Жапыкеев ошол жерди көрсөтүп, ушул жерде бир жакшы жер бар, участок бар дегенден 37 гектар жерди арендага алып, коргоо министрлиги менен келишим түзүп, эчтеке жок бир саз жер болчу да. Ошол жерге эң биринчи лабораторияны, Кыргызстандагы лабораторияны куруп, аккредитациядан өткөзүп, Бажы Союзунун реестрине киргизген. Андан кийин эле ичиндеги СПХ деп коет, склад временного хранения, МТО деп коет, место таможенного оформления, банк, баягы инфраструктуралардын баардыгын салып бүткөндөн кийин 3 күндөн кийин рейдерский захват башталды. 3 күндөн кийин башталды, баленин баары башталды да анан 1 жылдай бербей койду. Турцияга кетип калдым, ошол жерде иштеп жүрдүм Түркстандартта. Андан кийин такыр болбой калганда ошо коркутуулар, үркүтүүлөр мындай бир үй бүлөлүк деңгээлге чейин жеткенде келдим дагы нотариустан өткөзүп бердим. Бирок өткөзүп берердин алдында каттарды жаздым толтура, президенттин атына, премьердин атына, прокуратурага, жердин баарына каттарды жаздым дагы. Анан жогорку кеңештин жыйынын өткөздүм ошол жерге, көчмө жыйынын өткөзүп, ал кезде ошо агрардык саясат комитеттин жетекчиси Бакиров Мирлан Байкеле ошол чыгып, Акылбек Жапаров катышып, Асылбек Жээнбеков катышып, баары келип, жакшы экен, анда жардам беребиз. Абылгазиев биринчи вице-премьер болчу. Жардам беребиз, жакшы экен, анда бул деген өзүбүздүн ички инвесторлор турбайбы деп туруп эле телевизорго көрсө ушинтип сүйлөп калат экен да. Андан кийин эле ал көчмө жыйын өткөндөн кийин 2 иш козголду. Үстүмө 2 иш козголду. Прокуратурадан козгоп туруп эле же срочно өткөзүп бер деди. Өткөзүп бербесең бүгүн түштөн кийин камаласың дегенде барып нотариустан өткөзүп бердим дагы. Өткөзүп берсем эле иштерим дагы жок. Нормально эле мен иштетпей, 1 жылдан бери иштетпей жүрүп, иштетпей пут тозуп аткан таможня районго өтөрү менен эле эртеси күнү иштей баштады. Элестетсеңер. Ушундай экен, эми Кыргызстанда ушундай экен. Бул бизде баарын эле зөөкүрлөр, бир кыңыр коррупционерлер ачык айтып алып иштебейт экен да. Бул кылмыш экен. Алар деле билет, жаап жашырып, акырын тиянан биягынан чыгып атып, анан алып алган. Азыр ким иштеп атат? Бүгүнкү күндө болсо бул мындай болду. 2020 жылы революция болду да. Ошол бир күндө Садыр Жапаров дагы, мен дагы баягы таржымалын айтып коеюн. Ошол Юнилабты тартып алгандан кийин 2 жылдан кийин, 3 жылдан кийин ошол кездеги жубайым Ширин көчөгө чыкты да. Мен азыр деген тетигин алып келем, мен могу коррупционерлер эмнеге бизди карызга батырып туруп, 1,5 миллион доллар карыз менен калып калдым. Бизди карызга батырып туруп алып алат булар деп туруп, анан мен булардын бетин ачам деп эшикке чыгып, силер менен бирге чыгып, реакция деген бир кыймылын, үмүт 20-20 деп баштады дүкүлдөп эле прям. Мен айттым, бул бийлик
опасный бул бийлик деген бир жамандагы нерселерге келип коюшу мүмкүн десем, жок, мен коркпойм деп баштады. Андан кийин эле мындай Юнилабтын артынан Ширин эшикке чыкты. Ширин чыккандан кийин Ширинди токтотобуз деп мени түрмөгө камады. Реакциянын митингинин эртеси күнү. Мени түрмөдөн чыгарам деп сыймык аракет кылып атып, ошол кездеги Сооронбай Жээнбековдун бийлигине каршылыгын көрсөттү. Биринчи оппозициялык кадамын баштады. Андан кийин революция болду. Революциянын мотору болуп, сыймык ошол жерде чыркырап атып кылды. Андан кийин ошолордун кесепетинен Садыр Жапаров түрмөдөн чыгып атпайбы? 7 күнү октябрда. Анан 9 октябрда Ширинди, анан Элдар деген энисин кабыл алып туруп, 9-10 октябрь болуш керек эле. Кабыл алып туруп айтып атат. Мен билем дейт, Ширин силердин Юнилабты Матраимов тартып алганын билем. Мен алып берем ошону деп ГКМБга жиберип атат. Мен дагы ГКМБга барып, демеле баарыбыз сүйүнүп, ай, мына адилеттүүлүк келатат, мына келатат десе көрсө, бул ушинтип эле калктын башын баштап коюп эле аягында сөзүнө турбайт экен да. Надежда берип коет экен, аягында сөзүнө турбайт экен. Алып берген жок эч кимге. Ошентип Матраимовдор эле өзүлөрү иштетип жүрдү. 2000 кайсы жыл? 2021 жыл болуш керек уже. 22 жыл окшойт даже. Же бир 21-дин күзү жагындабы. Ошондо анан мамлекетке өттү, мамлекет алды тигил жерди. Бирок бул меники да. Мамлекет баары билет. Матраимовдор менден тартып алганын. Анан Матраимовдордон алгандан кийин кайра ээсине бериш керек да, мага бериш керек. Же болбосо Матраимовдорду камаш керек болчу. Рейдерский захват деген боюнча. Мен бир 7-8 жолу арыз жаздым. Ишенсеңер, бир ГКМБга эле бир 4 жолу жаздым, МВДга бир дагы бир 3 жолу жаздым, прокуратурага чейин жаздым. Ноль реакция болду, эч ким эчтеке деген жок. Анан мамлекетке өткөзгөндө мени дагы суракка чакырды. СМБга бардым, ГКМБга барып, сеники беле дейт, ооба дедим. Менден сенден кантип тартып алды эле? Коркутуп атып тартып алган. Монтип коркутуп, эле азыр атабыз, азыр өлтүрөбүз, түрмөгө камайбыз, түрмөдөн өлтүрүп салабыз деп коркутуп атып тартып алган. А кантип докажешь дейт? Айттым, муну деген оңой эле да дедим. Матраимовдон сурагыла барып. Ушул объектини сен сатып алганда бир сыргак акча бердим деген бир чегиң барбы? Чек барбы бир мындай? $1 бердим деген. Ошентип тил тарап доказывать этиш керек да. Ооба, биз сатып алганбыз акчалай деген. Десем эле анан ал кезде дагы бир Матраимовдор мынчалык менетелек болчу. Камчы Көлбаев тирүү болчу. Матраимовдор дагы эле мындай бир өздөрүнүн иштерин кылып коюп, Кыргызстанда эле жүргөн. Болду. Андан кийин деле мага алып, мен могу сеники болчу деп эч ким берген жок. Сабыр Жапаров менен иштешкенде мен айттым, Сабыр ага 10 жыл мурун салгам дедим ушуну. 10 жыл мурун. 10 жыл мурун эң биринчи лабораторияны салдым эле, аккредитацияны өткөзүп. Бүгүнкү күндө ушундай лаборатория жок. Кыргызстанга келген баардык Кытайдан келген продукциялар, чет өлкөдөн келген продукциялар ушул лабораториядан текшерилгенден кийин калың элге тараш керек. Атто бизде 2 КАМАЗ бир продукт алып келип туруп текшербей лаборатория жоктун айынан кырып салбайбы элди, калың элди деп түшүндүрсөм, ооба, сен анда тажрыйбаң бар турбайбы деп айттым. Ооба, силер тиги логистиканын лысын биле электе мен ушул Юнилабты салгам деп түшүндүрүп, тамашалашып, сүйлөп калчубуз, сүйлөшүп калчубуз. Бирок эч ким берген жок мага. Калыстык боюнча бул меники. Бүгүнкү күнгө чейин аны кыргыздын баары билет, коомчулуктун баары билет. Чыркырап туруп 7-8 жолу Ыдырыс Исаковдон баштап ар кайсы тиги апрель ТВга чейин интервьюларды бергем. Бийликтегилер угуп калабы, билип калабы деп. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул Кыргызстанда бүгүнкү күнгө чейин адилетсиздик, мыйзамдуулук орной элек, адилетсиздик дегенди түшүндүрөт. Рахмат. Болот мырза, рахмат сурооңузга. Очередке Самат мырза, анан форматыбыз Ринат, Лейла бир аз экинчи фазага, экинчи бөлүккө башкача кошулушту. Форматты бир аз өзгөрүп аткан болчук. Суроо дискуссияга өтүп атканбыз, уже экинчи саатка өттүк. Самат, сиздин сурооңузду бере бериңиз, анан кийин сизге убакыт боло элек болчу буга чейин. Келиңиз, Ринат мырза суроосун берип алсын, андан кийин мен берейин. Мен талкууга киришейин. Суроо эмес, меники суроо эмес. Сөз анда Ринат, пожалуйста.
урматтуу жамаат, бүгүнкү жыйындын катышуучулары, эми келгиле мен деле суроо берейин. Мен деле силер менен таанышкым келип атат. Биринчи жолу көрүп атам мен көпчүлүгүңөрдү, мисалы үчүн Айдарды бүгүн биринчи жолу көрүп атам, таанышып атам бүгүн. Самат мырзаны буга телефондон бир жолу, эки жолу сүйлөштүм эле. Биринчи жолу көрүп атам. Лейла айымды бүгүн биринчи жолу көрүп атам. Менде дагы силерге суроо бар. Мага бир Ринат суроосун берип алгандан кийин мага да мүмкүнчүлүк бересиңерби? Так, можно, да, вопрос задать? Ну вот придется мне выступить прокси нашего президента, хотя не очень мне такая функция нравится, но вот он интересный вопрос задал вам, когда заочно, когда комментировал ваше выступление. Он говорит, что вы очень много фотографий сделали, когда находились. Вот президент не объяснил, где вы находились. Ну вот, видимо, когда с братом взаимодействовали, он-то сам слово офис не произносит. И он говорит, Сергак так много сделал фотографий, потому что что-то недоброе он замышлял. А не могли бы вы рассказать, почему вы делали эти фотографии, какие у вас были мысли? И да, то есть, может быть, вы уже планировали вот делать то, что вы сейчас делаете, когда были вхожи в офис? Спасибо за вопрос. Очень правильный и прям, знаете, я все-таки отдаю дань нашим профессиональным журналистам. В первый же день моего знакомства с Сабыром Жапаровым, я кыргызча айтайынбы, кандай дейсиңер? Орусча айтайынбы, кыргызча жооп берейинби? Ринат, Кыргызча эле. если вы не против, да. Мен эң биринчи жолу эле Сабыр Жапаров менен биринчи күнү таанышканда Сабыр Жапаровго айттым: байке, мен атым Сыргак, Баланчаев Түкүнчө, ушундай болом. Десем эле, мен сыртыңан угуп жүргөм, деди. Мен дагы түптөн болом, ылдый айылыңардан. Мондай десем эле, анан мен өзү ачык эле бетке айткан адаммын да, коркпойм. Кээде урушуп кетем себеп дегенде менде корыс жок да. Баягы акырын койнуна кирип, колтугуна кирип алып, ошол жерден бир кыңыр иштерди же бир бизнес кылайын, байып кетейин деген ниетим жок болчу. Биринчи күнү жолукканда эле айттым: Сабырова, кызыл террор кирди, мен бир бутум менен оппозицияда жүрөм, бир бутум менен позицияда жүрөм. Аны мына Жаныбек байкеден сурап алгыла. Ол кыйнап ийдиңер силер, калың элди кыйнап ийдиңер. Силер айткан 5 жыл мурун берген обещанияңар жок го, 4 жыл мурун берген. Эмнеге мындай болуп атат? Келди, мен да жардам берейин десем, Сыргак, давай анда жардам бер анда. Ошо кээ бирлер жетишпей атат деди. Бул эң биринчи жолуккан күнү ушундай сүйлөшүүлөр болду. Андан кийин эле Ринат, сүрөттөрдүн баарын байкасаң, мени Азат жанымда отурат, Сабыр аба отурат жанымда, мен отурам. Үчүнчү киши тартып атпайбы? Муну президенттин советниги тартып атат. Мен айтмак белем, мен скрытый камера тартыш керек да, мен деле өзү участник болуп отурбаймынбы? Анан акыркы жолу 2025-жылы именно ошол жанагы темир жол менен койгон логистикадан чыгарып салайын деп эмне болгон ниеттери билбейм. Түрмөгө камап салып атпайбы 2 айга СИЗОго. Ошондо анан мен СИЗОдон чыккандан кийин өзүмдүн көтөрүп жүргөн телефонумду министр МВД алып алды. Министр МВД алып алып, 2-3 күнгө изучать этебиз деп туруп алды эле. Анан бербейт, 2 жума өттү, 1 ай өттү. Кандайын айттым: телефонумду бергиле. Ал жерде бул менин жеке телефонум да, бул менин жашоом, бул менин тагдырым. Канча жылдан бери менин балдарым менен түшкөн сүрөт, кыздарым менен түшкөн сүрөт, бул менин жашоом да, бул телефондо. Эми бул жерде кээ бир сүрөттөр ошол силер алып алсаңар, өчүрүп салсаңар, мага мындай маанилүү менин жашоомдо деп телефонумду сурасам, телефонумду бербейт. Мындай коет, министр МВД айтат: Сыргак дейт, сен революция кылып ийчүдөй болуп сүрөт толтура экен дейт. Сүрөт толтура. Андан кийин эле айттым: ошол сүрөттөрдү өчүрүп салгыла. Бирок телефонумду берип койгулачы десем, такыр бербей койду. Бул дагы бир ушул
негизги түрткүлөрдүн бири болду. Мен буларда бул бийликке және бул жеке бул менин оокатым болсо, бул менин жашоомдогу сүрөттөр болсо, үй бүлөм менен тияка барган, бияка барган, бул эмоция болсо, мен кыздарымдын кичинекей кезинен бери чогултуп жүргөн сүрөттөрүм болсо, анан ошону бербей койгондо айттым, мейли дедим, азыр карап тургула. Мен деле силерден коркпойм, бийликтен азыр анда деп. Ошол айта турган жерим, мени президенттин ошо кеңешчиси тартып атпайбы? Мейли тарыхты калсын сыргат деп, мени Сабыр Жапаровду кошуп, Сабыр Жапаровдун уулугун кошуп, ал тартып атпайбы? Ошол сүрөттөрдү чыгардым мен. Көрдүңөр да. Анан керек болуп калды да. Менде башында эле ниетим болсочу, например, мен буларды мындай кылам, тигиндей кылам деген, бул баардык нерсе ниеттен башталыш керек да. Ниетим болсо, толгон токой 10 кассета толтурмак окшойм. Толтура жолу мүмкүнчүлүк болду. Чогуу эле Сабыр Жапаров менен Дубайда канча жүрдүк, гостиницада канча күн чогуу бирге эле жүрдүк. Ал дагы өзүнчө ошол органик деген проекттин тегерегинде болгон иш-чараларга катышып аттык. Толтура мүмкүнчүлүк болду мен мындай. Спасибо. Все-таки немножко вас перебью. Да, понятно, что по этим фотографиям видно, что это были не селфи, что вас снимал третий человек. Так что мы в это поверим. То есть, получается, они сами снимали, как они говорили, для истории, в том числе вас вместе с Сабыром. Вот, потом у вас телефон конфисковали и, получается, так и не отдали. То есть, но вот что я хочу понять, то есть получается, что вот в момент съемки они абсолютно вот это не стеснялись. То есть то, что есть офис, то, что Сабыр фактически занимается государственными делами. То есть для всех это было вот ощущение как вот норма. То есть как будто вы на официальный прием пришли, пофотографировались, ну и ничего страшного. Или это какая-то такая глубокая некомпетенция, что они просто не думали, что фактически каждая встреча с вами, с его стороны в качестве фактически чиновника, это нарушение закона. Вот я хочу понять их вот это собственное отношение внутри себя к этому офису. То есть они, как среди нас говорят, вернее, когда мы маленькие были, говорили, шифруются как-то или вообще нет? Конечно, шифруется, поэтому я не могу предоставить конкретные документы, вы не можете провести расследование. Конечно, шифруется. Это же уже само явление офиса, это уже преступление. Явление офиса, это уже доказанный факт. Кыргызча айтканда, офистин өзү бардыгы бул үй бүлөлүк башкаруунун далили. Все-таки мой вопрос по-другому. Вот я хочу вот все-таки ответить, получить ответ. Вот. То есть вы говорите, как бы стесняются этого, шифруются, но при этом они вас же сами фотографировали там. Вот как это сочетается, я не могу понять. Можете мне это пояснить? Практически все мои фотографии фотографировал уже советник президента Кубандыков Жаныбек. Он тоже не из плохих побуждений, видимо, он говорил, да, Сыргат, вот. Вот о чем я и говорю. То есть, видите, он в этом ничего плохого не видел. То есть он не ощущал, что офис какие-то законы нарушает. Я не просил его потому что наши телефоны забирают на первом этаже, всех телефонов забирает охрана на первом этаже. А могли они для компромата снимать, чтобы потом компрометировать этих людей, которых фотографировали? Как вы думаете? Как еще вопрос? Могли ли они делать эти фотографии для того, чтобы впоследствии компрометировать этих людей и доказать, что они каким-то образом связаны с этим офисом? Нет, ну смотрите, преступник, он себя не фотографирует в процессе совершения преступления или, ну это же очень логичное явление. Это было просто, знаете, сама судьба, я, наверное, скажу больше.
Я как человек глубоко верующий понимаю и верю, что значит так нужно было. Значит, так он должен был фотографировать. Они должны были меня прижать к стенке. И я уже в защиту должен был в конце-то концов настолько разозлиться этим их поведением, то есть их поступкам и преступлением, то, что я уже не смог уже внутри себя держать всю эту как бы несправедливость и высказался. Все, я понимаю, я же как бы так же, как и вы, глубоко разумный человек с критическим мышлением. Я понимаю последствия своих действий. Я очень даже это хорошо понимаю. И, значит, так нужно было. Я понимаю, по моей судьбе. Қалың елге дағы мындай маалымат жеткізіп кетейін, сіздерге дағы маалымат жеткізіп кетейін деп отырмын. Мен өзі юрист болғандығымдан кесібім бойынша бізде юриспруденцияда баяғы психологиямыз бойынша біз өзі ереже болуш керек. Ал ережеге президенттағы бір ережеге баш ийиш керек. Биздеги закондор, мыйзамдар, конституциялар, кодекстер. Анан тигил ылдый жакта жүргөн киши дагы, көчөдө жүргөн киши, кызматта иштеген киши, милиционери дагы, прокурору дагы, баардыгы, чабаны дагы бир мыйзам менен жашашыбыз керекпиз. Ал үйдөгүлөргө же президенттин бир туугандарына башка мыйзам болбош керек. Ошон үчүн дагы бир кадамга бардым. Анан дагы бир эмнеге эле мен мынтип деле баягы өзүмдүн өмүрүмө, өзүмдүн жаныма бир коркунуч алып келген кадамга эмнеге бардым? Эл, мен деле элмин. Мен деле ошол Россияны көрдүм, миграцияны көрдүм, поездда жүрдүм, окудум, кой деп ушул бир билимди алыш керек деп атып, 2012 жылы 14 жыл мурун кандидат алып болдум, кандидаттыгымды жактадым. Андан кийин эле эмне болот экен? Баягы элге сарсана болот экенсиң. Бир 40тай өлкө көрдүм, 200дөй шаар көрдүм. Анан элди менен ажырым аябай элдин деңгээли түшүп баратат. Көп нерсени көрбөй эле, билбей эле анан бир мындайча айтканда 35 жылыбызды урдатып ийгенден кийин кой дедим, кой. Чындыкты күтүп атат. Мына баарыңар мен Лейла Саралаеваны, эжени, Саматты, Клопту, Болот Темировду, анан ушуга силер сыяктуу болгон адамдардын баарын, эркин журналисттер, чындыкты айткан кишилердин баарын күн сайын көрөсүң. Бишкекте ушундай болуп калды азыр. Адамдар силерди күн сайын көргөнгө эңсейт. Бул Болот дагы бир эмнесин чыгарса экен, Клоп дагы бир нерсесин чыгарса экен, мына чындыкты айтып атпайбы деп силер үмүт берип атасыңар. Силер дагы мага түрткү болдуңар. Ой дедим, ушулар деле Кыргызстандын жарандары, булар деле мисалы үчүн чет өлкөдө жүрсө өздөрү, ошол жерде эле жашап эле, үй бүлөсүн ойлоп эле, өзүнүн келип башын ойлоп эле жүрө берсе болмок да. Эмне кылат булар? Берелди кечки элдин баары менен сүйлөшүп, анан өзүнүн жанына Болоттун көрөлү тагдырын, Кыргызды Кыргызстандын жарандыгынан алып салды. Келинчегин түрмөгө отургузду. Анан өзүбүздө бир сүйлөгөндө эле ондун тиги мүчөсү болуп атабыз, тиги немеси, тиги наблюдатель болуп атабыз деп эле кыйкырып өкүрүп кол чабып калышат. Анда ошондой эле оонду сыйласаң, сен оонго киргениңе бир мындай сыймыктанып атсаң, бул сага даража берип атса, анда оондун чечимин дагы аткар да. Ушундай бизде двоевластие. 35 жылыбызды урдап алды, мына 15 жылыбызды Акаев урдады. Бакиев, Атамбаев, тиги Сооронбай, ар бирөөнү карасаңар, Майрам Акаева башкарчы эле, таптатмакай эле чоңдун баарын кабыл алып, жумуштан кетирип, кайра жумушка коюп башкарчы. Бакиев малында офистер бар беле, бар болчу. Атамбаев малында офис болгон жок, бирок тиги форум болду. Бункер деп коюп элдин баарын форумга чакырып сазайын окутту. Сооронбайдын малында иниси тиги Асылбек жогорку кеңештин ичинен 2 кабинетти кошуп алып туруп, элдин баарын ошол жерде маселени чечти. Кыргыздар ушундай экенбиз биз. Анан мына мен эмнеге кайрылып атам? 75-терден 95-жылкы муунга кайрылып атам. Себеби дегенде мунун дагы логикасы бар. Биз советский армияда служить эткен жок булар.
комсомол болгон жок, булардын зомби болгон жок, ошо Советский Союздун зомбиси болгон жок. Биз деген кыйынчылыктын баарын башыбыздан өткөздүк, могу жонубуз менен. Эң биринчи ремонтко акчаны биз чогулттук. Эң биринчи барагы жок китептери менен биз окудук. Эң биринчи тимеле окууга киргенге взятканы төлөдүк, жумушка киргенге взятканы төлөдүк. Анан ушинтип жүрө беребизби? Ойлосоңор, ушинтип эле жүрө беребизби? Баарыбыз эле чыдап эле бизди дагы өзү могу немеден дагы айтыппыт, определенный бумер дегенде дагы поколение терпило депчи. Чыдабашыбыз керек да. Бул биздин конституцияда жазылган, биздин укугубуз. Конституцияда жазылып турат. Бийликтин бутагы, булагы эл деп болду. Бийлик элге тиешелүү. Биз болсо мына жалпак тил менен түшүндүргөндө Садыр Жапаров келгенде 20-жылы ошол эле тиги шайлоо маалында айтты, мен мени шайлап койсоң, мен силерге сонун укмуш ништяк эле четкий неме болуп берем, президент болуп берем, адилеттүүлүктү алып келем, журналисттерге угунтук жок, сөз эркиндиги, эч кимге тийбей, бирөөнүн мүлкүн алып албайм деп баарын айтты да, баарыбыз уктук да, ишендик да ошого. Менден дагы мына, мен деле бул Дакаштардын бир 20-20-20-20-касына кирчи болушум керек өзү. Анан жанагынтип Ширинди чакырып алып, Элдарды чакырып алып, ак үйдөн кабыл алып, силердин Юнилабты алып берем мен, бул билем мен, силердикин тартып алган Матраимов деп атса, ишенесиң да сен деле. Анан мына өзү айткандай, мына мен толук кандуу киришен экен, азыр киришкенден кийин эле чечем деп атса, ишенет экенсиң, андан кийин эле баленин баары башталды. Пастеризация бул полное беззаконие, полное беззаконие бул. Өзүлөрү кээ биринчиден юридикалык жагын алганда срок давности өтүп кетти. Ал убагында мамлекеттик программа болгон бул приватизация деп. Элдин баарына купон таратып, элдин баары упайларды чогултуп, анан ошентип алышкан, эптеп септеп ошого жеткен карыздап. Анан муну кайра алып алган, бул туура эмес. Адилетсиз болуп калдыбы, тегерегинде жүргөн олигархтын баары кузбайлы, наоборот, еще хуже байыды. Сөз эркиндиги барбы мына? Силерге окшош, мен дагы отурам азыр. Чет өлкөгө чыгып алып, эптеп могу бир адам укугу ор болгон өлкөгө жетип алып, сүйлөй баштадым. Себеби дегенде оңой эмес. Өзүңдүн могу коркунучуңду жеңип чыгып, чындыкты айтыш оңой эмес. Мына калың элге дагы угуп атса, ошону айта элем. Мына мен дагы мына бул изгнанный журналисттердин катарына кошулуп калдым. Айла жок, бирок элиң таразада эл турганда, калың эл Кыргызстандын келечеги турганда эчтеке болбойт. Чындыкты чыңкырап айтып атып, күрөшүңдү жүргүзүп атып, тарыхта калып, бул өмүрүңдү сүрүп кетсең дагы сонун бул. Бириңди жеңгенде ушундай жеңилдик болот экен. Сөз эркиндиги жок. Мына Кыргызстанда азыр эмнеге баары офис жөнүндө бир 25.000 киши кирип чыккан комментарийлерди окусаңар, Казакстандан, Өзбекстандан, Турциядан жазып атышат. Сол офисти биз барганбыз го 22-жылы, 23-жылы деп. Болду да, эми баары билет аны. Бирок кыргыздарды деген булар религия жагынан да, Аскар Акаевтан баштап булар деген бир туура эмес кыңыр немеси бар. Саясат жүргүзөт да. Религиядан да айтат, ислам жагынан да киргизип зомби кылат элдерди. Сабырдуулук кылгыла деп. Сабырдуулук, сен беззаконие болуп атса, ошону сабырдуулук, беззаконияны көрүп сабырдуулук кылсаң, бул сен соучастник болуп атпайсыңбы ошол беззаконияны? Мына мага туура суроо берди. Клоптогу, болоттогу туп-туура суроолор берди. Сен деле ошол офисти билчисиң да дейт. Ооба, билчимин. Бирок мен ниетим башка болчу. Мен кирип эптеп ошол кишинин жардамы менен эптеп могу проект иштетип алсам болду. Правдами, неправдами проект иштеп кетсе, калың эл жакшы жашап калат эле дечимин. Болду, мен кызмат сурасам башкача действовать этмекмин мен деле. Ирип, жагалданып, жакшы сүйлөп, мактап, жактап, оозуман такыр оппозиция жөнүндө, силер жөнүндө, сөз эркиндиги жөнүндө айтпайт да болчумун, эч келе мактай бермекмин. Болду. Мен деле бир жерде мүмкүн азыр вице-премьер болуп отуруп калмакмын, мактай эле берип. Бирок кеп анда эмес. Кептин баары могу Кыргыздын бүгүнкү күнүбүздү уурдап атат, эртеңки келечегибизди уурдап атат. Биздин балдарыбыздын, бала-бакарыбыздын келечегин уурдап атпайбы? Андан кийин эле бул бийлик кетет. Кандай болуп кетет, ким билет аны? Чыгылып кетет, кеткенден кийин эле биз жатып калабыз. Да ушунун баарын билбей жүрүптүрбүз деп. Биздин убактыбызды, уурдалган убактыбызды ким берет? Аскар Акаев береби?
мисалы үчүн биздин жаштыгыбызды бере алабы? Бере албайт. Эч ким бере албайт да. Ошон үчүн мына калың элге кайрылып атам мен дагы. Мен да кубанычтамын. Анан жанагы Самат мырза, сиз айткан саясий күч болом деп айтып атасызбы, оппозиция дедиңизби, ошону жакшы түшүнүп болдум. Мен дагы ошого кошулам. Мына, мен дагы ушул бийликке каршы калың элге могу бир чындыкка жетпей жүргөн, куугунтукталып жүргөн, өзүнчө эле бир зекстан болуп калдык баарыбыз, пробацияда жүрөт кыргыздын жарымысы. Жөн эле адилетсиз. Мен өзүмдү 6 жылдан бери коргой албай койдум. Билесиңерби, кандай жаман жума сайын эле сотто башың чыкпай эле сотто жүрө берсең. Жаман бул. Стресс дагы, энергияңды да алат, акчаңды дагы жейт, анан тиги нервиңди дагы жейт да. Бир нормальный кыймылдай албайсың, иш кыла албайсың, бизнес кыла албайсың, арестте счеттун баары, акчам турат ошол жерде банктарда, арестте баары. Анан эң жамандыгы бул ак жериңен күйүп атасың дагы, анан ошону эч ким сага жардам бербей атпайбы? Мисалы үчүн министр МВД айтат мага, министр МВД, Сыргат, мен сени билем дейт, сенден тиги Матраимовдор үйнөлөп тартып алган дейт. Тартып алса берип койбойбу мага? Өзү министр МВД адилеттүүлүктү алып келип койбойбу, мыйзамдуулук жолуна салып койбойбу? Же болбосо тиги сен незаконно отургансың дейт. Незаконно отурсам, ошол эле МВД тергеген, МВД анда тергеп бүтүп эметип койбойбу? Мына дагы бир кече күнү эле айттым. Президент тең ата болгондо, калыс адам болгондо, бир акылдуу адам, бир акылдуу өлкө башчы болгондо силердин иштериңерди деле текшерип чыгып, силердикин билбейм эми кандай болгон, мына болоттукун билебиз, четинен ушундай болуп, чындыкты айтып чыккан үчүн тиги паспортун алып алып, гражданствосын алып алып, аялын түрмөгө камап салган командасы менен. Менин ишимди деле айтпайбы? Текшерип чыгып туруп, Сыргат көрсө деген Юнилабын алдырбайыптыр, ошонун айынан аялы көчөгө чыкканда, митинг кылып атканда Сыргат аялын тынчытабыз деп Сыргатты түрмөгө камап салыптыр. Андан кийин мондай болду. Анан көрсө деген бул адилетсиз болуп атыптыр. Бул чыркырап чыккандай эле бар экен. Муну деле система алып келип бир жарга такып салыптыр. Кел, алтыным кел. Мен ишимди өзүмдүн көзөмөлүм алып туруп карап, мунун баарын эметип берем. Ошол эле болот айтса, болот ишимди мен бүтүрүп берем мына. Лейла эжебизге айтса, Лейла, мондай, келгиле деп кайрылуу жасаса, эчкеле бир мындай, ооба, апей да мени дагы көзүмдү боеп, тегерек четинде жүргөндөр деп ошолорду жумуштан кетирип бир мындай чара көрүш керек да. Анан кайра эле спектакль кылып эле, кайра эле театр кылып эле, анан кече күнү мени душмандарым анан далыма бычак саям деп атты эле деп коюп, алар менен кайра бүгүн достош бир жерге чакырып алып жүрөт. Шайлоого жетсе эле президент, кыргыз эли бир дагы жолу шайлоодон утуп чыккан эмес. Биз башыбыздан канча шайлоо өткөздүк. Эле жогорку кеңештин президенттин референдумунда бир да жолу утуп чыккан эмеспиз биз. Эл, калың эл. Шайлоого жетип алса бул бийликтин эмеси площадкасы ал жерде. Ошондуктан чындыкты баарыбыз айта албайбыз.